Казыкты 3,5 метрден тургузгандан соң, мынтип бир столду коебуз жерге, тешени алып алып, мынтип ар бир казыктын үстүнө ушинтип мык кагып чыгыш керек. Мык ушундай 60тык мыктан ушуну ушунча кагып чыгасыңар. Анан зым тартканда зым мынанын неринен кетет дагы, анан зымды мык менен кайрып коесуңар. Азыр мына мынтип зымды кайрып кете берет баардыгында. Зымдын башын мындай терек болсо, зымдын башын мынтип мына терекке байлап койгонбуз, ушул теректен натяжка кетет. Мисалы, карана, зымды бир адам бир төрт беш төрт казык наракка туруп алып, кичине мына казыкка ийилип алып туруп натяжка берип турат. Анан казыктарды кайрып кайрып барасыңар. Кийин дагы бир төрт беш казыктан кийин дагы натяжка мындай кичине тартып эме чоюп турса, казып мыкты ийип ийип кете бересиңер. Ар бир столду өзүңөр менен алып жүрөсүңөр. Мына жерден зымга чейин 1,95 кылдык быйылчы, 5 сантиметр кошпойдук. Бирок өйдө болуп калат экен, ал 1,90 эле кылыш керек экен өзү, 1 метр 90 сантиметр эле зымга чейин. А жип байлаганыңарда жип, бир пресс жип жетпей калат экен өйдөгөчү, ошого 1,90 кылыш керек жерден зымга чейин аралыкты. А башын болсо, башын эми байлаган эме жок, мындай кылып белдик берип коюш керек казыкка. Ушул нары жака, эми нары жака тартканда мына кармап турат да, эми башка вариант жок. Анан ушинтип баардыгын ушинтип байлап чыккандан кийин, мына жерден мына жака карап, зымдан бул жака карап жерге кагып коебуз дагы, мынаны тартып, анан муну дагы мындай байлап кетебиз бири бирине. Мына башына казыктар баары бири бирине байлап турат. Мындан кийинки казыкты андай кылбайбыз, андан кийинкисин дагы мынандайына дагы байлайбыз. Бул жака дагы байланат и узунасына дагы байланат сөзсүз түрдө. Боковойну байлабасаңар, мына оңго же солго жыгылып кетиши мүмкүн ортолоручу. Ошого мына рядты байласак, мына казыктар жөн эле тура берет дагы, мына катары. Мындан кийинки катарды мынандайына сөзсүз түрдө бири бирине дагы мына зымдын үстү жагынан зым тартып, дагы бир мык кагып туруп, мыкка зымды жөн эле ороп кетебиз, кайрыбайбыз. Мыкты кагабыз дагы мына жерге чейин. Анан зымды ороп ороп, баардыгынан ороп, бул жака карап, баардык казыктарды бири бириге байлап коебуз, оңго солго бири бирине кармап калат. Анан буга дагы какпайбыз дагы, мындан кийинкисин дагы ошондой кылып кетебиз. Через казык ошентип байлап коебуз же через эки казык таштап туруп, үчүнчүгө ошентип белдик байлап койсо болот мынандайга. Азыр зымды тартып атабыз. Просто зымды кантип тарткан, мына мык кагып чыккан же болбосо казыкты кагып аткан, казыкты деле мына кубалды менен кагабыз, столду коюп алып чыгып. Видеону тарткан адам болбой атат. Биз экөөбүз, эки адам, бири казык кармаш керек, бири кагыш керек, бири натяжка берсе, биз зымды кайрып кетиш керек. Видео тарта албай калып атабыз, ошентипчи кыйын болуп атат ал маселе.